Кутмандуу күнүңүздөр менен, көрүүчүлөр, катталуучулар! Кадамжай району, жалпы Баткен облусунун тургундары, Баяман базарындабыз. Мына, Баяман базарынын негизги дарбазасында, ушул жерде турабыз. Көптөгөн кызыктуу баалар, сиздер сураган нерселер ушул жерде, ушул каналда болот. Ошондой эле рекламага сунуштар болсо, мына жерде мен номер калтырганмын, ошого WhatsAppтан жазсаңыздар болот. Ну, эми кымбатка тартпайбыз, эми мындай келишебиз. Өтө чириген байлар болсо, кымбатыраак гонорар сурайбыз. Ал эми баягындай өзүмө окшогон орточолор, бечарараак болсо, азыраак сурайбыз дегендей. Ошондой коркпой, коркпой жаза бериңиздер, макулбу? Чөнтөгүм жыртылып калыптыр. Кыска жарнамабыздан кийин сиздерге видеону улантабыз. Мына жерде дагы, мынакей, амма, кандайсыз анан, жакшыбысыз? Мандариндер канчадан болуп атат? 150. Ушу телефонум эч батпады да шу жерге. Мына майдасы канчадан болуп атат? Чоңу да 150. Мыналар дагы мандаринби? Сонун мандариндер мына. Так, базар. Бул жарнамабыз сиздерге, көпчүлүккө жагат деп ойлоймун. Мына, караңыздар, мына. Контейнерден жасалган сапаттуу, өтө бекем, мощный акырлар келди мына. Биздин дарек Баяман базары, Исхак Болоткон айыл аймагы, мына Империя дүкөнүнө келип ала бересиздер. Эми мына караңыздар, мына эми. Көрсөтөм сиздерге. Чукурда түшүп калдым, мына, көрдүңүздөрбү? Букаларыңыздар да пычытып, мындак ташаса да, бул пычып кетпейт. И мындай саман жибиткенге дагы баардыгы контейнерден кыркып жасалат. Бул жака жүрүңүз эми батыраак. Мына. Бул жерде кыркылып жасалып жатат мына. Сиздер ойлогон, сиздер каалаган размерде чоң букаларга, малдарга акыр, суу бере турган акыр кылып койсоңуздар да болот. Эми бирагыраак келиңиз, жакыныраак келиңиз, э. Мына. Калың ушундай темирден жасалат. Ушул жерге келип, ушул жерде алыңыздар. Акырды караңыздар. Өтө сонун акырчы. Көрдүңүздөрбү, кандай сонун жаңылык? Лайк басып коюңуздар. Биз Баяман базарындабыз. Эң жакшы сапаттуу кийимдер, ушундай кийимдер ушул жерде. Жалаң гана ушул жерге келиңиздер. Башка жерге барбаңыздар, башка жерге барсаңыздар, аллергия кылып салат. Билесиздер, ден соолук керек. Ошондуктан ушул жерге келип, бул жер мынау негизги дарбазадан эле түз кирип туруп, анан оңго бурулуп туруп, андан кийин дагы, жок, солго бурулуп туруп, и оңго бурулуп туруп, анан кийин солго бурулсаңыздар, мынтип таап келесиздер. Мындай болуп келип туруп, мына ушу жер. Андан кийин эженин бетин көргөзбөйүн, мына ушул жерге келесиздер, мына. Мынакей базар. Ошондой эле кире бериш дарбазада ушул жерге келсеңиздер, ушул Бакти деген инибиз ушундай телефондорду оңдойт, мына караңыздар. Жакшы кылып оңдоп берет. Ушул жерде биз дагы телефондорду оңдотконбуз. Меникини жакшы эле оңдоп берип жатат. Ойлойм, сиздердикин дагы жакшы оңдойт деп. Көп жылдык тажрыйбасы менен жакшы иштерди жүргүзөт. Бакти, ассалам алейкум. Жакшыбы? Колуңузду кармап коелу. Мешать этпедикпи, тоскоол болбодукпу? Иштерге ийгилик, а? Жакшыбы баары? Жакшы, зур. Катуу элге кызмат кылып, а? Жакшы, жакшы оңдой, ийгилик. Мына ушул жер. Ассаламу алейкум. Түшүп калбаңыз майлы. Жакшыбысыз? Эми жүрүңүздөр, кеттик. Мына карды караңыздар, бул базардагылар дагы бүгүн аябай сүйүнүп атса керек, карды көрүп туруп, "Уу, таям" деп. Мына жерде кире бериште өзүмдүн жеңем дагы ушундай жакшы немелерди сатат. Жакшыбысыз? Эң жакшы носкилер ушул жерде. Арзаныраак, арзаныраак бериңиз а биз катталуучуларга. Жеңе, жакшыбысыз? Кар жаап, роса сүйүнүп калдыңыздарбы? Роса сонун болуп, а? Жаадыбы сиздер жака дагы? Жаадыбы? Жакшы. Азыр келем, бул жака кирип турайын. Жүрүңүздөрчү. Мен сиздерге дагы жаңылык көрсөтөм бул жакта. Жалаң өзүмө караштуулар, рекламага акчасын алып коебуз да, ачыгын эле айткандачы. Анан кийин тартыш керек болуп калат. Кайсы жагыда экен, а? Биринчи рядда экен, экинчи рядда экен. Мынакей, Баяман базарына кирип туруп, негизги дарбазадан оңго буруласыздар, ошол жактан түз келип туруп, мына биринчи катар, биринчи катардан вуу эткизип бул жака кирип туруп, аз гана жүрсөңүздөр. Жигиттер үчүн и айымдар үчүн эң жакшы кийимдерди ушул жерде сунуштап кетем. Кичине жакшы, сонун кийимдер. Ассалам алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, Замир ака? Иштериңиз жакшыбы? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Чапандарды кийипсиз өзүңүз. А, кичине мындай ылыктанайлык дедик. Үшүп калбадыңызбы? Жакшыбы баары? Жакшы. Кайсы кийимдер жаңы келди, кайсы кийимдер эми бир катар аз маз айтып кеттиңиз. Мына курткалар жакшы экен ошо, сонун курткалар. Кийимки жаңы модельдер, размерлери бар. Жок, мындай кылайлы, бааларын башталгыч баа менен потолокту айтып коюңуз. Эме 2,5 миңден 5000ге чейин. 5000ге чейин, а? 3000, 3300 ушундай. Мисалы, бирөө келип экөө үчөөнү алса, аз маз эмелер бар да. О, сонун, мынакей, мына. Чё, мен заказым келдиби? Бара албайм. Самыр ака, ушундай кыласыз да. Мунун чечпей болуптун да, жанатан бери айтып келесиз. Боло берет, ошо чапан менен кызыктуу да. Мына кийимдердин баалары. Мына свитерлер канча миңден баштап канча миңге чейин? Свитерлер ар түрдүү. Мисалы, могул жакалуулар 1,5дан. Тоголоктор 1200дөн. 1200 сомдон экен. 1000 сом. 1500 деп жазылыптыр, а? 1000 сомдугу. Мыналарчы, капюшонныйлар? 1,5дан. 1500ден экен, мынакей. Ошо байкебиз, таанып алыңыздар, келе бересиздер. Бул жагыңызда көрсөтөйүн, а? Бул жактан бар да. Мына бул точкада бар көптөгөн кийимдер. Ассаламу алейкум. Как раз ушулар. Канчадан болот ушулар? Мынаусы жакты мага, караңыздар мына. Мынакей. Мынакей. Ушулар канча дедиңиз? Болгону 1,5, караңыздар. Сонун. Капюшону менен экен. 1500. Бир катар шымдар канча миңден баштап канча миңге чейин? 1600, 1700, 1800. Мына свитерлер да жакшы экен, а? Булар 1,5. Ооба. Жаттап алдым уже. Мен ушуга кызыктым эле, туугандары. Шуну алып келишпеди да, караңыздар. Мен кызыккан свитерим ушу. Жаңыңыз келсе, кийип кетип калбаңыздар. Дагы калбай калбасын. Бул жагында дагы мына кийимдер. Жакшы сатат негизи. Замир акебиз жакшы сатат. Инсап менен жакшы айтып, мынакей. Мына кийимдерди караңыздар. Өтө сонун кийимдер. Могу свитерлер канча миңден башталып эме болот? Алар 2000 сом, алар 1600дөн. 1600дөн, э? Жукараак курткалар экен булар, а? Алар двойка. Двойкалар. Өтө калың эмес, өтө жука эмес. Шымы менен да. Шымы менен. Канчадан булар? Так, булар 4,5. 4500 сомдон экен, мынакей. Жакшы. Кысасы, мага жаккан кийимдер ошо жанагы свитерлер, анан бул жагында мыналар дагы жакшы көрүнөт. Буларчы? Булар 3,5, 3800 ушундай. Эме Двойка бар. Китай да булар, а эмес? Кытай. Кытай. Китай деп коем да, Кытай. Ремендер, шымдар. Мында калың шымдар келген азыр. Мынакей. Ушуларчы? 1600дөн. 1600дөн экен мына. Иштерге ийгилик, а? Мыналар, ушулар азыр үч түрдүү, төрт түрдүү, ушулар азыр мода болуп атат, достор. Ушудан алып кийсеңиздер болот мына. Эң мода кийимдер, мына колумда мынтип көрсөтүп коеюн. Фото. О, кетти. Ушулар канчадан болуп атат ушулар? 1,5, 1800. 1500, а? Анакей болсо, эми бул жагы өтө элем. Как кетип калды? Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Жеңешаларга кийимдерин алып кетиңиздер эми сүйүндүрүп. Кой дейт. Бул жагында эме айымдар үчүн мына. Ушунун эле жанында, ушул жерге келе бериңиздер. Өзүм эжем ачкан бул жердичи. Ушул жерге келип кийимдерден алсаңыздар, жаңы ачылган жер. Канчадан болуп атат мынау комплекттер? Анча мынча айымдар да сурайт, анча мынчасы. Шымдарчы? Бул жерде баягындай, орусчасы айтканда, подростковый эмелерге да бар да. Жаш бөбөктөргө да бар да. 3000ден. 3000 сомдон. Эмелерге. Окуучуларга. Окуучуларга дагы бар. Окуучуларга дагы бар экен мына. Жакында көбөйтөт дагы эжекем. Ушул жерге келиңиздер. Жана Замир акемдин эле жаныдачы. Ошондой эле эми мунун уяты жок да, мынтип карап туруп, эми мына издегендер үчүн атын айтпай эле коеюн. Ну, келе бересиздер эми мына. Ушул жерде кичине баягы аллергия кыла бербей турган. Сиздерге баягындай зыян тийбей турган эң удобный, эң эмелери ушул жерде. Мына ушул жерге келип туруп алыңыздар. Кыскасы, ушул жерге келип туруп, бул жагын бүтүрөсүздөр. Замир акемдин тушуга кирип туруп, бул жакта кийимди аласыздар. Ошондой эле өзүм эжекемдин эмесиге кирип туруп, бул жерден кийимдерди аласыздар. Мынакей, көрдүңүздөр да. Ошол ишиңизге ийгилик! Ишип калбадыңызбы? Кар жаап сүйүндүңүздөр. Мына обзор кылып көрсөтүп кетейин сиздерге бир катар. Мынакей, айымдардын, аялдардын кийимдери. Мындай кылып жатайын, түтүп фото алып алайын. Ошо катталып коюңуздар, катталып мына. Убакыт кетирбейин деп, сиздерге дагы бир рекламамды ушул жерде кошуп кетейин. Мына военкомат, билесиздер да, Кадамжай шаарында. Ушул военкоматтан алдыдан мынау М Булак, М Булак, Мөл Булак деп аябай таанылган го. Көпчүлүгүңүздөргө чоң пайдасы тийген. Кимдир бирөөлөр бул жерден пайда тапкан, кимдир бирөөлөр банкрот болгон дегенде, ушул жерге кирсеңиздер, мына аксессуарлардын доодасы ушул жерде. Мына ушул жерге келсеңиздер, ошол жерди көргөздүм. Кызыл Кыяда кээ бирки жок нерселерди ушул жерден табасыздар. Ошондой эле үйүңүздөргө камера орнотуп берүү боюнча дагы ушул жерге кайрылсаңыздар болот. Төмөндө аккаунтун калтырамын. И стеклолордун дагы түрлөрү бар. Айфонуңуздарга баягындай көздөрүнө лазер дегендей, мындай фонариктер, өтө көптөгөн буюмдар ушул жерге чакырабыз. Кызыл Кыядан арзан и көп издеген буюмдарды табасыздар ушул жерден.